Саламатсыңарбы балдар? Азыр биз математика сабагын өтөбүз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы балдар 1ге жана 2ге көбөйтүүнүн жана бөлүүнүн жадыбалдары. Сабактын максаты менен таанышып алалы. 1ге жана 2ге көбөйтүүнүн жана бөлүүнүн жадыбалдары жөнүндө түшүнүп аласыңар. Берилген тапшырмаларды аткарып, суроолорго жооп бересиңер. Анда балдар өтүлгөн темалардан кайталап алалы. Азыр биз бирди кошуунун жадыбалын эсибизге түшүрөбүз. Көрдүңөрбү балдар? Бирди кошуунун жадыбалында биринчи кошулуучулары кандай сандар болду? Туура айтасыңар балдар, 0-дөн 9га чейинки бир орундуу сандар болду. Азыр биз көбөйтүүнүн жадыбалын түзүүдө дагы 0-дөн 9га чейинки бир орундуу сандарды колдонобуз. Анда көбөйтүүнүн компоненттерин эсибизге түшүрүп алалы. Бизге 2 көбөйтүү 4 барабар 8 деген көбөйтүү амалы берилди. Мында 2 саны биринчи көбөйтүүчү деп аталат. 4 саны экинчи көбөйтүүчү, 8 саны көбөйтүндүү деп аталат. Көрдүңөр балдар, кайталайбыз. Биринчи көбөйтүүчү, экинчи көбөйтүүчү, көбөйтүндүү. Эми бөлүүнүн компоненттерин кайталайбыз. Бизге 8 бөлүү 2 барабар 4 деген бөлүү амалы берилди. Мында 8 саны бөлүнүүчү болот. Бөлүнө турган сан. 2 саны бөлүүчү, бул бөлө турган сан. Ал эми келип чыккан санды тийиндүү дейбиз. Көрдүңөрбү балдар? Кайталайбыз. Бөлүнүүчү, бөлүүчү, тийиндүү. Эми балдар, санды бирге көбөйтүүдө ар кандай санды бирге көбөйтсөк, ошол сандын өзү чыгат деген эрежени пайдаланып, бирди көбөйтүүнүн жадыбалын түзүп алабыз. Карагылачы балдар. Биринчи көбөйтүүчүлөрү 0-дөн 9га чейинки бир орундуу сандар. 0-дөн 9га чейинки бир орундуу сандарга бирди көбөйтсөк, бирди көбөйтүүнүн жадыбалы келип чыгат. Анда балдар 0-дөн 9га чейинки сандарды 2ге көбөйтүп, 2ни көбөйтүүнүн жадыбалын алабыз. Анда 0-дөн баштайбыз. 0 көбөйтүү 2, 0, 1 көбөйтүү 2, 2. Демек, ар кандай санды 0-гө көбөйтсөк 0 чыгат. Ар кандай санды 1ге көбөйтсөк, ошол сандын өзү чыгат деген эреже эсибизде барбы? Анда улантабыз. 2 көбөйтүү 2, 4, 3 көбөйтүү 2, 6, 4 көбөйтүү 2, 8, 5 көбөйтүү 2, 10, 6 көбөйтүү 2, 12, 7 көбөйтүү 2, 14, 8 көбөйтүү 2, 16, 9 көбөйтүү 2, 18. Карагылачы балдар, мында дагы биринчи көбөйтүүчүбүз 0-дөн 9га чейинки сандар болду. Демек, 0-дөн 9га чейинки сандарды 2ге көбөйтүп, 2ни көбөйтүүнүн жадыбалын түздүк. Эми келип чыккан санына маани берип карайбыз. Карагылачы. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 деп бардыгы улам кийинкиси биринчисинен 2ге чоңоюп барган. Муну биз 2ге көбөйтүүнүн жадыбалында келип чыккан сандар бири-биринен 2ге айырмаланышат деп айтабыз. Эми балдар, ушул 2ге көбөйтүүнүн эле жадыбалынын жардамында 2ге бөлүүнүн жадыбалын түзсөк болот. Ал үчүн биз көбөйтүү менен бөлүүнүн байланышын пайдаланабыз. Анда көбөйтүүнү 0-дү бөлөбүз. Экинчи көбөйтүүчүгө барабар биринчи көбөйтүүчү келип чыкты. Кана ушул эрежени пайдаланып калган чыгарабыз. 2ни бөлөбүз 2ге барабар 1 чыгат. 4-тү бөлсөк 2ге 2, 6 бөлүү 2, тийиндиси 3, 8-ди бөлсөк 2ге 4, 10-ду бөлсөк 2ге 5, 12-ни бөлсөк 2ге 6, 14-тү бөлсөк 2ге 7, 16 бөлүү 2, 8, 18 бөлүү 2 барабар 9. Түшүнүктүү болду балдар? Анда
Төмөнкүлөргө көңүл бурабыз. Көбөйтүүнүн жадыбалында биринчи көбөйтүүчү кандай сандар болду? Туура айтасыңар. 0-дөн 9-га чейинки бир орундуу сандар болду. Кийинкисин карайбыз. 2-ге көбөйтүүнүн жадыбалында улам кийинки көбөйтүндү канчага ашык болду? Азаматсыңар. 2-ге ашык болду. 2-ге бөлүүнүн жадыбалында бөлүнүүчү сандар кандай сандар болду? Кана бөлүнүүчүлөрдү элестетебиз. Азаматсыңар, туура таптыңар. 2-ге айырмаланган сандар болду, Анда бышыктайбыз теманы. Биринчи тапшырма бизге толук эмес 2-ге көбөйтүүнүн жадыбалын бериптир. Биз анын биринчи көбөйтүүчүсүн табабыз. Кана кайсы сан болот? Азаматсыңар, 0, 1, 2, бул жерге 3, 3'tü 2'ye bölsek 6'ya, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Азаматсыңар балдар. Birinci көбөйтүүчүлөр 0-дөн 9-га чейинки сандар, көбөйтүндүлөрү 2-ге айырмаланган сандар болду. Экинчи тапшырма. Бизге бөлүүнүн жадыбалы берилди. Муну биз чыгарабыз биргеликте кана. 0'ды 2'ye bölsek 0, 2'ni 2'ye bölsek 1, 4'tü 2'ye bölsek 2, 6'nı 2'ye bölsek 3, 8 bölü 2 4, 10 bölü 2 5, 12 bölü 2 6, 14'tü 2'ye bölsek 7, 16 bölü 2 8, 18 bölü 2 9. Azamatsыңар. Анда китебибиздеги 719 мисалды биргеликте чыгарабыз. Агасында карагыла балдар. Кашалуу түнтмө экен. 5'ti 2'ye көбөйтүп, анын чыккан санын 48'ге кошуп түнтманы чыгарышыбыз керек. Кана 5'ti 2'ye көбөйтсөк 10, 10'го кошсок 48 барабар 58. Түнтманын мааниси 58 чыкты бул жерде. Эми бысын карайбыз. Мында балдар бысында көбөйтүү менен бөлүүнүн байланышын колдонушубуз керек. 7 менен 2'nin көбөйтүүсү 14. 14'tü 7'ye bölsök 2. Көбөйтүндүнү биринчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү келип чыкты. Эми көбөйтүндүнү экинчи көбөйтүүчүгө бөлөбүз, келип чыгат биринчи көбөйтүүчү. Кана балдар, ушул эрежени пайдаланып, калган мисалдарды чыгарып, дептерибизге жазып алабыз. Эми балдар жыйынтыктайбыз. 2'ге көбөйтүүнүн жадыбалында жыйынтыктары бири-биринен канчага айырмаланышат? Азаматсыңар, 2'ге айырмаланышат. Көбөйтүүнүн компоненттерин атап бергилечи. Кана балдар чогуу атайбыз. Биринчи көбөйтүүчү, экинчи көбөйтүүчү, көбөйтүндү. Кийинкиси 2'ге көбөйтүүнүн жадыбалындагы көбөйтүндүлөр 2'ге бөлүүнүн жадыбалында кандай аталат эле? Эстейбиз балдар. Азаматсыңар, бөлүнүүчүлөр деп аталат эле. Кийинки жыйынтыктоо үчүн тапшырма. 4 менен 2'nin көбөйтүндүсү канча? Азаматсыңар, оңой эле таптыңар, 8. 6 бөлүү 2 барабар 3 амалында 6 саны кандай аталат? Кана балдар, 6 санын кандай атайт элек? Туура таптыңар, бөлүнүүчү деп атайбыз. Анда балдар, үй тапшырманы белгилеп алабыз. 721, 722 мисал маселелерди чыгарып алабыз. Саламатта калгыла балдар.